Бекер, ребята, девочки и мальчики. Бекер, бурмунат. Ой, нам кит камеле. Масларге, манашу борода бугун айтишлике. Хар күн савал болуяпты дегенде, хар күн сорак савалга түшүяпты. Көрсөң көзүң яйрайды. Көзүң күйө деген эгит кызлар. Булар хамасын айтмакчыман. Өзүнү түрк маданиятын көтөрүш үчүн башта 4тасы келди. Кийин бир 8тачасы болду. Мана бүгүн көрөйөрсүз. Ошон үчүн катты болмайлык. Хар ким өзүнү маданиятын көтөрүш керек. Рахмат эгитлер. Спасибо вам, девочки и мальчики.